Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар, мекендештер, автоунаа сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Биз бүгүн 2019 жылдын 3 февраль күнү Ош облусуна караштуу Кара Суу районунун Учкун айылында турабыз. Бул жер мал базар, Учкун айылындагы. Ушул жерден Россиядан алынып келинген көк түстөгү Жигули 04 беле, 04 автоунаасы сатылат. Бул автоунаа жылы канча, ака? 2007 жылы, 2007 экен. Машинаны көрүп турасыздар, жүрүп турат, мотор жагы таза экен, үнүн угуңуздар, титиреген жок, инжектор мотор экен. Автоунаанын ичин көрүп коюңуздар, кожаный салон, универсал болгондо дагы эшиктердин дагы жабылышы жакшы. Өзгөчө айта кетчү нерсе, бул автоунаанын мотору өтө тихий жүрөт экен жана дагы титан дискалар коюлган. Өзгөчө кызыккандар алса болот экен. Төрт дөңгөлөгү тең титан, тонировкалар басылып, айнеги караңгылатылган, универсал автоунаа. Багажнигин ачып көрөйлү. Багажник каяктан ачылат? Ачып коюңуз, ака. О, мынакейиңиздер, багажы как раз мал базарда турат. Бир чоң торпокту же эки чоң кочкорду салып айдап кетип калса болот экен. Автоунаа негизинен сөөгү таза экен, туугандар. Эгерде сиздер кызыккан болсоңуздар же издеп жаткан болсоңуздар, ушундай автоунааны алсаңыздар болот. Өзгөчө универсал болуп, бул дыйканчылыкка ыңгайлашыптыр. Кыйналып минилген эмес деп. Ээсинин айтуусу боюнча, кыйналып айдалган эмес дейт. Салонду көрүп турасыздар. 30 адырдабы? Келгенине бир жыл болгон. Счеттон чыкканбы, чыккан эмеспи? Чыккан эмес экен счеттон. Номери Россиянын номери. Жактырып алсаңыздар болот. Бир газ берип көрбөйсүзбү, ака? Үнүн угайлы. Газды бериң. О, мынакей. Азыр глушительди көрүп коюңуздар. Эч кандай кара түтүн же көк түтүн чыккан жок. Күндүн суугуна байланыштуу бууланып гана турат. Автоунаанын абалы жакшы. Бул родной краска боюнча окшойт, ака, а? Бул автоунааны көрүп коюңуздар. Телефон номерин жарыялайбыз, баасын жарыялайбыз. Эгерде сиздерге жакса, бул автоунааны алып айдасаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү зимнийби? Летний. Летний экен, а? Ошто зимний дөңгөлөктүн кереги жок болуп калды да. Канча сурап атасыз, ака? 90 деп атат. 90 000 сом дейт. Баасын сүйлөшөбүз дейт. 90 000 сом. Телефон номерлери жарыялап коелу. 0773 менен 02 02 96. 773 менен 02 02 96 номерине чалып, ушул автоунаанын баасын сурап билсеңиздер болот. Канча километр жүргөн, ака, бул? Ансын карап көрөйлү. 37 000 экен. 37 000 километр жүрүптүр. 180ге чейин чыгат экен, өтө жакшы. Панелдер жылтырап турат. Механика, инжектор мотор экен. Автоунаанын өзгөчөлүктөрү кандай? Эшиктери бирок тарсылдабай жакшы жабылат экен, а? Эгерде сиздерге жакса, ээсине чалып, баалашып алсаңыздар болот. Эгерде ушул чыгарылыш сиздерге жаккан болсо, класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар.